Тема миенин түзүлүшү. Сабактын максаты миенин бөлүктөрүн, алардын аткарган кызматын жана маанисин түшүнүү. Мие баш сөөктүн ичинде жайгашкан. Мие жүлүн сыяктуу эле сыртынан 3 чел менен капталган. Катуу чел, желе сымал чел, жумшак чел. Катуу чел баш сөөккө бекем жабышып туруп, дагы коргоочу функцияны аткарат. Желе сымал чел экөөнүн ортосунда жайгашкан. Ал эми жумшак чел миенин үстүн каптап, ички челди түзүп турат. Жумшак чел менен желе сымал челдин ортосунда көңдөйчөдө суюктук толтурулган. Мие алдыңкы жана арткы бөлүгү болуп бөлүнөт. Миенин арткы бөлүгүнө сүйрү мээ, көпүрө мээ, каракуш мээ кирет. Сүйрү мээ дем алууну, тамак сиңирүүнү, кан айланууну коргоо рефлекстерин, мисалы жөтөлүү, чүчкүрүү, кусуу, ушуларды жөнгө салып туруучу нерв борборлору орун алган сүйрү мээде. Ошондой эле сүйрү мээден тилге, кызыл өңгөчкө, кекиртекке, калкан безине, чоң кан тамырларга, ички органдарга, нерв талчаларына кетет. Экинчи, көпүрө мээ. Көпүрө мээ сүйрү мээнин уландысы. Анда бет уктуруучу нервтер жайгашкан. Каракуш мээ баш сөөгүнүн кежиге жагында орун алган. Каракуш мээ адамдын кыймылын жөнгө салат. Каракуштун нормалдуу иш аракети бузулганда адамдын дагы кыймыл аракети жана денесинин тең салмактуулугу начарлайт. Ортоңку мээ алдыңкы жана арткы мээни байланыштырып турат. Көрүүнү жана угууну көзөмөлдөп туруучу эки дөбөчө жайгашкан. Кыймылды башкарып туруучу көптөгөн борборлор дагы жайгашкан. Мисалы, башты же денени буруу. Сүйрү ортоңку көпүрө мээ мээнин сөңгөгүн түзөт. Андан 12 жуп мээ нервтери чыгат. Алдыңкы мээ 2 бөлүктөн турат. Алдыңкы мээ, аралык мээ. Алдыңкы мээ мээни чоң жарты шарлар түзөт. Анын астында аралык мээ орун алган. Анда ачка болууну, суу соону, уйкуну жөнгө салып туруучу атайын борборлор бар. Ошону менен бирге мээнин бул бөлүгү көбөйүү жана жүрүш-туруш реакцияларын дагы тейлейт экен. Аралык мээнин кээ бир нейрондору биологиялык активдүү заттарды, гормондорду пайда кылат. Чоң жарты шарлар кыртыштан жана анын астында турган ак заттан түзүлгөн. Ак заттын терең жеринде нейрондордун топтору негизги ганглийлер деп аталат. Кыртышты тыгыз жайгашкан нерв клеткаларынан турган калыңдыгы 3 мм жакын боз зат түзөт. Оң жана сол жарты шарлар бири-бири менен бир сымал дене деп аталуучу нерв түзүлүшү менен байланышкан. Кыртыштын үстү көптөгөн бырыштар, кобулдар жана жылгалардан түзүлгөн. Бырыштар, кобулдар жана жылгалар кыртыштын аянтын болжол менен 2,5 см квадратка чейин чоңойтот. Ар бир чоң жарты шар кобулдар аркылуу майда, маңдай, төбө, чыкый жана желке үлүштөрүнө бөлүнөт. Көздөн келген импульстар желке үлүшүндө, кулактын чыкый үлүшүндө, булчуңдардан, териден келген импульстар борбордук бырышта иштелип чыгат. Чоң жарты шарлардын кыртышы борбордук нерв системасынын жогорку бөлүгү болуп эсептелинет. Бул жерде мээге келген маалыматтардын баардыгы иштелип чыгып, жүрүш-туруш тейленет. Ошону менен бирге ой жүгүртүү, сүйлөө, эске тутуу чоң жарты шарлардын иши менен тыгыз байланышта болот. Мына ошентип чоң жарты шарлардын кыртышы эстеп калуу, үйрөнүү,
жана ойлоо процесстерине катышып, алардын аракетинин натыйжасында адамдын интеллекти жаралат. Эгерде жеке биз менен жалпы республикалык тестке даярданам десеңиздер, анда биздин WhatsApp группага катталсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номер 0501 10 50 30.